Uğarman var bizde, Uğarman kulak sizde. Alo, selam açılar. Kudayağa şükür. Ben bir vapros, benim hayırlı vaktim. Siz bana selam aytkandan açsanız vaprosunuzdu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmatullah barakatim. Sura okutunuz. Vaprosun kırıcan sura. Tegi Pakrovka'da turam da özüm. İyi. O sayaktan ait namazga baral desek, Uyghurların meçisinde bizdin muftiyattın bergen malumatı oyunca jarım saat erit okulat da ayakta çe. Aha. Anan usul biz usul gede barganda sol bütük balgan bolot da sol biz barganda çe. Hı. O sonunda bir muftiyat tarafından kontrolde bir göz önünde usul muftiyattın saati menen okutkanga bolo o sonu. Taksırım, taksırım. Müftiyat belirleyen saat bul, borbordu gayan kılı teyşeli. Her bir meçit öz ayağın uyağın belirleyen. Antken ayıl yerinde adam da razı bulu, onun için yerlere okuşu mümkün de. Gün çıkkandan giyin, gün kötörülgenden okuyu verişet. Müftiyat ayağın tokulganda adamdır göp bulu, onun sebepten oşundu. Şunduktan müftiyat 8 dese, sizlerdi meçitte 7 çarım dokusa ziyan tiyveyt. Eğer de 7 gün çıkan bulsa. Şunun için alımday bir söz türde Kırgızistan'ın bardağını uğuş şart emez. Bu canağı başka namaz vaktlerini kataysan da bir cümle. Bırak ayet namazda oşal her bir meçte öz çeşçe oşan tevireginde olu veret de. Ağa çıkan da arızdanın gereği yok. Bol bir gün burada sıra alış gerek. Ayet kançı da okul attı. Rahmat. Oşan da rahmat. Bak dolu oğlumuz. Taksırım. Daha bir Uğarman var. Uğarman kulak sizde. Uğarman. Alo. Kulak sizde. Men sizme assalamu alaykum rahmatullahi barakatuh. Wa alaykum assalam rahmatullahi barakatuh. Suroom bar ele sizge. Aytıңыз. Men ajrashkanma 4 yıl boldu da. İyi. Oşogo talak ala elegile. Manan men başkası menen tanışıp azır 5 malı namaz okuyuz ekibiz teŋçe. Anan talak alanan üylenöbüz dep şonday dep atat da. Anan nomerlerini tappay atam. Rossiyaga kaçıp ketken da. Üydögüler dagı emne kılbay atat. Oşonu kantip emne kılsam bolot. Siz 4 yıl ajrashkanda kantip ajrashtıңыз? Emne söz boldu ele? Al men katı urup men oşo ketip kalgam. Kagaz türünde sot menen ajrashkanbız. Sotko kelgen be? Sotko kelgen, sotko kelip anan ketip atıp sögüp turup ketip kalganda. Sotto kol koyup bergen be ajrashtım dep? Ooba, ooba. Oşo sot anan emne jaşayım sen menen degen be? Жашабайым да уже үйлөнүп алган азырча. Ошо ажырашып кетип атканда кол коюп туруп сөккөн эмне деп айткан? Жашабайым сен менен бол дегенби же кайра сен алам баары бир дегенби? Жок, жашабайым деп кеткен да. Ошол ажырашуу болот. Күйөөгө тие бериңиз, бактылуу болуңуз. Анан ошо бир баспаган бир бала менен таанышкам, анан апам унабай атат да. Баспаган бала сизди багалап экен эми? Ал колунда өнөрү бар, сумка тигет, анан ошо мен өзүм багып алам эки балаң менен деп атат. Анан апам унабай атат да, ошо ынабаса дагы тийсем боло беребиз. Болот эми, апаңыз сизге күйөө болуп бербейт го. Эми апа деле жамандык каалайт, бирок түшүндүрүп айтыңыз, 4 жыл ысык жан мен деле багам деп атат, бара берейин, балким ошону менен жакшы болуп кетебиз. Путу аш аман болуп бага албагандар бар, баспаган менен колдун өнөрү бар экен деп айтсаңыз жакшы эле болот. Ооба, ошону түшүнтүрүп атам, бирок намыстанып атат да. Же намыстанбас, намыстанса тигин жи таап келип бербейби күйөөңүздү? 4 жылдан бери намыстан иштеке болуптур го. Курум намыс болбойт. Инабаса дагы тийсем боло берет да. Ооба, ооба. Ойлонуп истихара окудуңузбу истихара? Истихара түндөгү намаздарды полный хачат намаз окуп атам, тахаджуд окуп атам. Жок, бир тууган, истихара деген намаз бар, эки ракет окуп сураңыз, ушул баспаганга күйөөгө тийсем жакшыбы, жаманбы деп. Жакшы болсо аны көрсө, жаман болсо муну көрсөт да, анан көңүлүңүзгө келгенди кылыңыз, ошондо туура болот. Аны көп окудум истихараны, ошо көңүлүм ошондо болот. Анда тийиңиз. Ошентиңиз, бактылуу болуңуз, рахмат, бактылуу болуңуз, бактылуу болуңуз. Алган аялды жанагы сөз бар. Карабаса бал кетет, бакпаса мал кетет, карабаса катын кетет деген. Ошон үчүн аял затын карап, папестеп алуу керек болот. Анан таштап качып кетип, ушул жерде мына Орусияда көп бир туугандар жүрөт. Аялды алат, ошол жака таштап анан кетип калат, анан аялдарын жаман дей берет. Аял бул ата энеге кызмат кылуу үчүн, башка нерсе үчүн эмес. Албетте кызмат кылган жакшы, бирок негизгиси аны менен жашоо үчүн алынат. Өзүң биякта алып таштап коесуң, бир жума жашап, кийин тиякта орустун кыздары менен жүрө бересиң көчөдө. А бул аялың байкуш биякта түнү менен кыйналган, сен билбейсиң.
Бул арам урматты бир тууганым. Сен да карындашты кызды болосуң, ошон үчүн андай кылган туура эмес. Алсаң алып кет өзүмө же чогуу жашап аякта. Антип алып бирөөнүн кызын бияка кулчулук калып таштап коюп кетип кала тургандай айванчылык кылба. Эгерде менин колумда болсо ошо окшогондордун бардыгын 46-чы размер өтүктө кийип алып бүт көчүп кетебет эле мен акмактардын бардыгын. Алат бир жумашат кийин кетип калат, ошо менен жүрөт. 3 жыл 4 жыл келбей жүргөндөр бар. А байкуш кыз бияка куурап сапсары болуп жүргөндөрү бар. Бул таптакы туура эмес. Бул кыргызында дагы бар экен, өзбегинде дагы бар экен. Айтор Кыргызстандан барынышылмаса эле көлөкөн урматтуу бир туугандар, мындай кылбагыла. Минтип бирөөнүн кызын кордобогула. Чөптү кордосоң көзгө зыян дейт. Бул адамды кордосоң өзүңө зыян болот. Кудай эмшерменде кылбасын. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум, чоң ажы кандайсыз? Кудайга шүгүр. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракатуу. Жолуңуз жакшыбы? Кудай деп, таксирим кудай деп. Мен сизден бир денесинен сурайын дегем. Сураңыз. İstihara namazı mı? Kaç vakti olsa bu? İstihara namazı bu, nafil namaz. Nafil namaz okula oturan çocuğun barında okuyu veririz. Ha, gündüzü, tümde bolu verir. Bolu verir. Bolu tümde ocak şırak, kuttan dayınca şırak bolu. Kuttan dayınca, ha, tamam al çağ, bağımdattan giyin. Bağımdattan giyin bolu, gün çıkan kaçayın bolu boyut. Bağımdat demeyin, nafil kaçan bolu boyut. Çak düştü bolu boyut, gün çıkan, gün batı batkanda. Asırdan giyin, kuşam kaçayın bolu, çoğunda öyle bağımdattan giyin, gün çıkan kaçayın bolu boyut. Başka vakti bolu verir. Aha, Allah razı olsun. Rahmat, baktılı olunuz, kem bulunuz. Kuday talan baktılı kılsın. Ugarman var. Bizde ugarman kulak sizde. Alo. Kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam ve rahmatullah barakatuh. Taksir. Ya. Benim sorum var ile bu. Yakında ile bu televizyon verdi. Yani et yönünde. Oş pazarının aylanasında. Etlerde alıp gelip adalbı, adal emes pe iş kılsa bardık etlerde alıp gelip janagındай ötpөй калгандарын колбасага жиберет экен. Калгандарын болсо таратып кеткен. Элдин баарын үрөйүнү чогурду да бул. Анан ошондо бүт аралаштырат да. Намаз окугандар да жүрөт жанагындай. Начар еттерде жанагы ал халал деген ошо колбасный цехине алып барган аягына чейин көрсөттү да. Ошол жөнүндө кандай маалыматыңыз бар? Анан ошолорду тыйса болобу деп суроо бериптим элем. Рахмат. Бул боюнча маалымат сиздикиндей маалымат. Анан эми сакалчан болсо эле азыр сакалдын бардыгы эле сакал менен мындай бир каза мусулман деген критерий деле болбой калды го деп ойлоп атам да. Анткени сакал койгон эчкинин деле сакалы бар экен, текенин деле сакалы бар экен. Ошон үчүн адам ыйманына маани бериш керек негизинен. Анан эми аны көрдүк бардыгыбыз ушундай тилекке каршы болуп атат. Ошондуктан этият болушубуз керек. Анан кийин эми жанагы так эместер болуп калган, мисалы жана халал деген айтып атпайбы, ал биздин сек эмес, ал башка сек деп эмнеге антип айтты экен билбейм. Мен бул боюнча сот териштириш керек деген пикирдемин. Анткени сот териштирмейинче болбойт. Ошого жарандуу коом катарында сиздер дары жазсаңыздар, ошону териштирип түбүнө чыккыла деп. Анан бул боюнча өтө өкүнүчтүү көрүнүш. Тартип жоктугунан кабар берет, бүтүндөй башаламандык бар экендигинен кабар берет. Адамдардын тамак ашы менен ойлонбой калгандан кабар берет. Ошондуктан тамак ашты аздектеп мындай бир этият болуп жегендин аракетинде болгонуңуз жакшы болот. Халал деп айтып берсе эле жей бербеш керек. Бардык жерде азыр адамдар Кудайдан коркпогон адамдан коркпой калбады. Ошого халал деген жазууну эмне арзан экен жазып коет. Ошо менен бардыгын адамдар халал деп жазылса жей бер, күнөөкөр болбойт деп айткан дар дагы бар. Алардын айткан сөзү туура эмес. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум эмес. Ассаламу алейкум экиси. Ассаламу алейкум. Айтыңыз. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракат. Кулак сизде. Биз базардан козу алып келгенбиз да. Козу? Тирүү козубу? Ооба, тирүү козу. Анан үйгө алып келгенден кийин ал көкмө болуп калды да. Эмне болуп? Көкмө болуп? Көкмө. Тегеренип атат. Көкмө. Анан аны кайра атам базарга алып чыгып сатпый деп атат. Анан жок, мен сатпайм, союп жейбиз десем, атам мага кичине нааразы болуп атат да. Анан сатпайм мен аны. Союп жесек болобу? Башын жебесе болбойт дейт. Жок, болгон эмес. Жей берет. Аны көкпөй болгондо ал нервинен кетип калган да. Ал бир жери арам болуп кайра көкпөй семиз болот, жей берет тойгонун билбей эле. Ошон үчүн курмандыкка жарай берет да. Анан базарга барып сатканда айтып коюш керек, бул көкмө деп айтып коюш керек. Анан көкмө деп айтпай сатсаңыз болбойт. Мен аны сатпайм дедим. Жеңиз союп жесеңиз болот. Жакын болсоңуз конокко чыксаңыз, барбосу ийип да келебиз. Рахмат. Адам
ошондо кандай болот? Жей бергиле. Саткан адам кандай болуп калат? Ал күнөөкөр болот, алдаган үчүн силерди. Эми сиз кечирип кое бериңиз, кечиргенди Кудайым кечирет дейт. Мен эчтеке деген жокмун, дагы бир суроо. Мен акам деген жайлата бирөөнүн коюн багып, анан эмгегин толук калган жок да. Жарымын, үчтөн бир бөлүгүн берди, үчтөн эки бөлүгү калып калды да анан. Берген жок мынакей 2 жыл болду. Ошол кандай болот ошону түшүндүрүп берсеңиз. Эми ал адамдын акысын жеген адам арамал жарыбайт, көрөсүз. Өзүнөн өзү жарыбай барып жок болот. Сотко берсин атаңыз. Мындай бир мусулмандар биз кыргыздар кызыкпыз да. Ооз эки. Жок, сиз келишим түзүп, нотариус өткөзүп койгула, договор түзүп, акыңар укугуңарды билгиле. Анан берге сотко бериш керек ошол маселени. Ошондо туура келет бардыгы. Раз, башка жол жок, ошо менен ашка ашырыш керек. Келгиле өзүңүздүн укугуңузду билгенде үйрөнөлүк бардыгыбыз. Келишим түзгөндө ал кандай кагазга кол коюп, ошол жерге нотариуска барып, бармагын түкүртүп бастырып койсо, ошол документ болуп калат да, кийин укукталашканга туура болот. Качанга чейин алданып басып жүрө бериш керек? Жок, андай болбош керек. Эми өткөн иш өттү, өткөн ишке салабат. Мындан ары ошонун аракетинде болот, урматтуу бир туугандар. Алданбайлык, келгиле. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалому алейкум, жакшы. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Норуз. Норуз кайра чалып атасызбы? Мен мына 3 күн мурун, 3 күн мурун. Норуз, сиз азыр, сиз масемесизби азыр? Жок, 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 жакшы элем. Тиги радиону басаңдатып албайсызбы анда, Норуз? Макул, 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 азыр. Басаңдатыңыз, Азамат Норуз. Кулак сизде. Сиз басаңдадыңыз? Басаңдады, айтыңыз эми. Мына 3 күн мурун мен мал кара колду келип баланы көрдүм, апасыны карылардын үйүнө апарып таштады да. Анан бул кандай болот? Мен биринчи суроом да бул, анан экинчи суроом азыр чыгып атпайбы, көк мээни жесе болобу? Көк мээге бир бензин куюш керек ага. Көк мээге кай жагына баат, кай жагына? Мээсине же кулагынабы? Башына, башына 3 крышка, крышкасы менен 3 жолу бензин куйса көк мээ деген жоголот. Тиги жөн эле тери үстүндө элеби? Үстүндө эле, төбөсүндө эле, төбөсүндө эле 3 жолу бензин куйса, крышкасы менен 3 жолу куйса. Мына Норустан белги мынакей урматтуу бир туугандар. Кимдин козулары айланып баш көк мээ болуп калса, ошол жана үстүнө бензин куйсаңар өзүнө келип калар экен. Анан бензин куюп коюп, анан 3 жолу куюп коюш керек төбөсүнө, болду. Бирок менде кошумча айтып коеюн, Норуз мырза, ошол бычагыңар даярдап туруп, анан кокустан кырылдап барса союп койгула. Анан Норуз мырза айтты деп бензин куюп, анан көзүнө кирип кетип, анан көз дагы көк көрбөй калып, анан мындай бир жан таслим боло турган болсо, тирүүсүндө муздап калса арадалы болуп калат. Анан тиги караколдогу бала энесин апарып таштаган, ал өзү да ошака барат. Адрес жакшылап билип алсын. Ошол балдары чоңойсо муну да ошака апарып таштап коет, насип кылса. Энесине жакшылык кылбаганга башка бирөө жакшылык кылбайт. Кудайым сактас, жер менде кылбасын. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Менде мындай бир суроо бар эле да. Радиоңузду басаңдатып аласызбы, бир тууган? Мынакей. Басаңдатыңыз. Азамат. Бизде мындай суроо болуп атат да, ушу бир теңиш балам 7-8 жыл жашады ушу аялы мененчи. Андан кийин бала чакалуу болду, жакшы эле жашап жүргөн. Андан кийин бул энесинин колуна келди, энесинин колуна келгенден кийин эле ажырашып кетти. Анан мен сурап атпаймынбы, эмнеге ажырашасыңар? Балалуу болбой жүрдүңөр эле, балалуу болдуңар, үй болбой жүрдү эле, үй алдыңар десем, мамам ажыраш деди. Ошол себептен мамамдын сөзүн эки улашым керек деп ажырашып кеттим дейт. Ошо туурабы же туура эмеспи? Албетте туура эмес, албетте туура эмес. Маманын сөзүн ишенип, апанын сөзүн ишенип ажырашып кеткен туура эмес. Анткени үйлөнгөнгө чейин ошо үйлөнүбүздө каршылык көрсө үйлөнбөй койсоң макул. Ал эми бала чакалуу болгондон кийин апалар ажыраш деп айткан болсо, аялдык бир өздөрүнүн разборка майда чүйдө бир териштирмеи болуп, анан жаман көрүп ажыраш десе эле ажырашып кетпеш керек. Бул апалардын ошол акылсыздыгы деп айтаар элем мен. Апа ажырашса ажырашып кетип, ата ажырашып кетип, а тиги баланын тагдыры кандай? Ал деле бир апасы болуп атпайбы? Кандай? Сенин апаң менен анын апасы кантет анын баласы? Ошон үчүн бул туура эмес. Атен ажырашса ажырашкан туура эмес. Үйлөнбө дебач, үйлөнбөй койгон жакшы. Бирок ажыраштырам десе ажырашкан туура эмес, андай жакшы эмес. Ушундай эле апаңыз аны каалабайса кайра алып кетиңиз да, дагы бир келинчек алыңыз, анан апаңыз менен чогуу жашатып коюңуз, ошондо эки келинчек жашай бересиз. Бир күн тияк, бир күн биякта болуп. Дагы угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Саламатсызбы, чувак ажы? Кудайга шүгүр, салам экинчи жолу айттыңыз. Кулак, кудай, кулак сизде. Ага, менде мындай биринчи суроом бар. Мен жолдошум менен ажырашып кеттим, 4 ай болду. Кудай сакта. Анан кийин ошол өзү ажырашкысы келбей,
Бирок жашабай калдык 4 айдан бери. Ой, ажырашкысы келбесе кантип ажыраштыңар? Я. Кантип ажыраштың, ажырашкысы келбесе? Жок, мен өзүм ошону мойнума алдым, өзүм колума ажырашам депчи. Аягында ушундай бир түшүнбөстүк болуп кетти биз тарапта. Ажырашканга туура келди да. Азыр 4 айдан бери жашабай жүрөбүз, бирок талакын бербей жүрөт. Кийин кандай болот? Мен кийин турмушка чыга аламбы? Кайра кайтып барсаңыз болбойбу? Я. Кайра кайтып барсаңыз болбойбу күйөөңүзгө? Жок, болбойт. Артка жол жок. Артка жол жок. Аны ким айтты сизге? Эми күйөөнүн санын көбөйткөнү мордон беребиз сизге эмне болот? Жакшы эмеско бул деген. Жаңы турмуш деген бөлөк жашоо деген сөз. Мурдагын таасири тиет, тарыхы тиет. Ошондуктан кайра эле мурда күйөөңүзгө барганыңыз жакшы, кечирим сурап эле. Жок, эми биякта бизде түшүнбөйсүз азырынчачы, мындай эми көп эмелердин баарын айтып берсем, может түшүнбөк турусуз. Ай, түшүнгүм дагы келбейт. Эгерде аны карап туруңуз, сиз эле түшүнбөй эле коюңуз. Эгерде сиз аны жакшы көрүп аткан болсоңуз, ал сиз жакшы көрүп аткан болсо, ажырашкысы келип аткан болсо, анда эчтекени укпаңыз сиз. Бардыгын жыйнаштырып кетиңиз, ата энеңиз топурагын түйүп берем десе, кайра эртең өзүнө келип калат. Биринчи маселе күйөө, жолдош деген бар. Эгер жагып аткан болсо, сизди канааттандырып аткан болсо, ал сиз жаман көргөн жөрү жок болгон болсо, муну азыр түйүнчөк түйүп кетиңиз. Ата энеңиз капа болсо капа боло берсин. Күйөөгө тийдиңиз болду, ошо сиздин күйөөңүз. Ата энеңиз ыраазы болот баары бир. Аны укпаңыз сиз. Ата энеге жаман болуп калды, той болбой калды, мага жылдык тартпай койду, мага көйнөк бербей койду, барсам деген төргө отургузбай койду, анан деги кудагыгин тендиги минтти акмак экен, башка экен. Жок, самый главный, эң негизи күйөө жагып аткан болсо, кайра кетиңиз деп айтат элем мен. Муну ажыраштырган башка бирөөдөн да ажыраштырат. Анан сизге күйөө таап, кандай бир эми күйөө түтпөйт да күнүгө эле күйөөгө тие берсе. Ошон үчүн эгерде бул биринчи маселе. Экинчи маселе, урматтуу бир тууган ханым, эгер талак бербесе башка турмушка чыга албайсыз. Аны үчүн талак бергенге туура келет, бербесе чыга албайсыз деген сөз. Нике оңой эмес да, каалагандай келип, каалаганда башка жака кете бере турган. Анан сиздин да көңүлүңүз бар экенин билип турам. Артка жол жок деген туура эмес, артка дайыма жол бар. Адашкан айыл жок кайтып үйүн тапкан соң деген, күйөөнүн санын көбөйткөн жакшы эмес. Ошол жанагы эме, жанагы жүзүңдү ачып көргөндөн, ошондон алыстабаган эң жакшы. Андан башкага жетпей турматты бир тууган. Ошон үчүн мен сизге бир ага катарында бир тууга айта турган сыятым, кайра барыңыз, жаңылдым, жаздым деңиз, кайра этегин кармаңыз күйөөңүз. Ал сизди күтүп турат. Ал сизди күтүп турат. Башка эч нерсени карабаңыз, таштаңыз бардыгын, эчтекенин кереги жок. Ушул олтурган жерден жылуу кийимди кийиңиз, бутка байпакты өтүктү кийиңиз, кетиңиз болду. Дароо күйөөңүз үйүнө барып, жыгылып, ошол жерден кечирим сураңыз, бакыт сиздики болот. Жашоосу жашоо үчүн күрөшүш керек, жашоо үчүн күрөшүш керек. Ажырашса ажырашып, нары бар, лай лай бери келди, лай лайнын кереги жок. Дагы бир угарман бар, биздин угарман кулак сизде. Алло. Аа, кулак сизде. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракат. Кудайга шүгүр, рахмат. Кутмандуу кечиңиз менен. Кутмандуу кеч, кутмандуу кеч, түн болуп калды мынаки. Рахмат. Рахмат, мен дагы көптөн бери келе албай калдым, мына эми бүгүн келип атам. Аллах ыраазы болсун, ойлогондой кыстаган турмуш жеңетте ушундай болуп калды. Бирок билесизби, мен өзүм ошол эң бактылуу мүнөттөр мына ушул Марал FM'де өтөт. Анткени бир туугандарым менен кадимкидей баарлашып, балким кимдир бирөөнүн проблемасы азыраак болсо дагы чечкинге жардам берип, балким кимдир бирөөнүн бир өчүп аткан үмүтүн жандырганга себеп болуп калдым деп өтө бир бактылуу сезимдер менен ушул жерде олтурам. Азыр дагы абдан өзүм бактылуу сезип турам. Кулак сизде, бир тууганым. Бизде ушундай бир суроо бар эле, азыр угуп отуруп машинада келатып угуп аттык эле, сизге токтотуп сизге чалып атам. Эме азыр ажырашуу боюнча эле көп суроо берип атпайбы? Анан мен дагы ошолордун катарына кирип атканда кирген да эми 5 жыл мурун. Кудай ай, 5 жыл мурун ажырашып кеткенбиз. Канча күн мурун? 5 жыл мурун. 5 жыл мурун. Анан кийин мен жанагы талак боюнча деп атпайбы? Мен талакты мен келинчегим менен жолугушпаганга, көрүшпөгөнгө байланыштуу, телефон менен сүйлөшпөгөнгө байланыштуу смс менен эле жазып бергенмин да. Мисалы ошол болобу, кабыл алынабы, алынбайбы? Ниетиңиз ажырашуу болуп жазгансыз да. Эми аял киши өзү каалабай ошондой болуп кетти да. Ал бак турмушка чыгып кетти эми ал? Жок, турмушка чыга элек. Кайрап келбейсизби анда? Эми алып келгенде эми ал башка бирөө менен жашап атат деп имиш бар анан кийин. Ал демек турмушка чыгып кетти турганда? Эми мындай ачык чыга элек да. Перзенттериңиз барбы? Ооба, балдарым. Ал каякта? Балдарым ошо өзүндө, бирок мен барып келип турам. Барып келгенде кандай ошондо көрбөйсүзбү?
Жок, ал башка жакта, чет өлкөдө да. А балдарчы? Балдар биякта ошо кайната кайын. Сиз алып келбейсизби өзүңүзгө? Бизге бербейт экен да барсак. Жашпы балдар? Ээ. Алар сагынды го, курады го сизге. Ападан жок, атадан жок. Мээримде эч ким бере албай силерчелик бар. Сиз үйлөндүңүзбү? Жок, мен үйлөнүлүктүн. Алып келиңиз балдарды. Берет барсаңыз берет. Азыр жадап калган убагы. Барып турабыз. Алып келиңиз. Берилбей экен, 18 жашка чейин. Жок, сурасаңар берет, насип кылса. Чарчап кетти алар деле. Сураңыз, мейлиби барган сайын? Барып турабыз, бир ай сайын эле барып турабыз. Жок, барган болбойт. Алып келиңиз, сизди кучата уктасын, жыттасын сизди. Апас карабаса. Ошол эсеп болот, эгерде ажырашуу ниетиңиз жазган болсоңуз таксырым. СМС талак деле бул кагазын бүртүп, эгер ажырашуу ниетинде талак жазган болсоңуз, эсеп көтөт ошол. Ошо талагыңды бер, талагыңды бер эле деп көрсөткөндөн. Эсеп, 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 эсеп. Эсеп. Кудайым сакта. Анан үйлөнбөйсүзбү, жүрө бересиз бойдо кыл. Кандай болду бул? 5 жылда урматтуу бир тууганым, жалгыздык жаратканга жарашат. Моментип эркек адамдын, аял кишинин бойдок жүргөн болбойт. Анан көп басган аяк бок басат болуп, жаман болуп кетет. Ошон үчүн бул Алланын жараткан ушундай. Ошон үчүн үйлөнүңүз. 5 жыл болсо бойдок жүрө берсеңиз болбойт. Мына бойдо канча кыздарыбыз, келиндерибиз жүрөт, үйлөнүңүз. Кудай таала бир аял, эки аял, үч аял, төрт аялга турсат берген. А сиз бир аял жок жүрөсүз. Мындай жүргөнүңүз болбойт. Антип кыздарды коргулбаңыз сиз. Үйлөнүңүз таксырым. Үйлөнүңүз. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Жакшысызбы, ден сооңуз жакшы чыгып. Кудайга шүгүр, кудай деп таксырым, аман эсенбиз таксырым. Менде 1-2 суроо бар эле. Кыскача, кыскача кылып түшүрөм. 1-2-3, 3 суроо бар десеңиз, 1-2 суроо бар. Биринчи суроо мындай. Өткөндө жогорку кеңеште бир депутат көтөрүп чыкты, Ош шаарында азан айтылганда биздин балдарыбыз үн айтып болуп эмне деп атат, ошонун үнүн азайтып кала дегенчи. Анан кийин мен ошого мен ойлогон ой мындай болчу эле да, мисалы Түркияда же башка өлкөдө, баягы мусулман өлкөлөрүндө адамды уксаң мындай кооз кулакка жагымдуу го, баягы керемет үн угасың да. Бизде болсо мисалы мен да ушу станция Ивановка деген Ысыкатар районунун станция Ивановка айылында турам, мечиттин жанында турам. Ушундай бирин азан айтат, үйдөн качып чыгып кетким келет да. Анан ошол эле нерсе ушу Бишкектин чегере тегеретесинде новостройкаларда да кайтылган. Анан кийин биринчи суроом бул, ушуга кандай жол эме сунуштайт эле. Экинчиси, мына кечээ күнү интернеттен карап отурсак, жолдо авариялар көп болуп, бирөө атып, бирөөлөр мушташып жүрөт. Анан кийин бул адамзат, биздин Кыргызстандагы элдер мындай агрессивный болуп, негатив болуп бара жатат, ушуга кандай жол коюп, ошону жакшы бири бирибизди сүйүүгө жол көрбөсө алат. Экинчи суроом, үчүнчү суроом болсо, ушу биздин кичинекей кыргыз парга ошо кыскача дуа берип кетсеңиз, келечекте бактылуу болосуң деп. Рахмат. Рахмат сизге бир тууган. Үчүнчүсүн айтабыз. Баракаллаху фил маухубати лакум. Кудай таалам перзентиңиздерге узун өмүр берсин. Деги эле жалпы биз угуп турган угармандардын баардыгынын перзенттерине Кудай таалам узун өмүр, бакубат, ыйман, чың ден соолук, адал кенен рызкы, үй бүлөлүк, бакыт, мамлекетке, элге, жерге, динге кызмат кылган узун өмүрлүү, кенен рызкылуу азаматтардан, азамат уул кыздардан болгон Кудай насип кылсын. Амин. Анан эми адамдарга кантип бирин бирин сүйүүгө чакырабыз дегени, ар бирибиз өзүбүздөн баштообуз керек болот. Келгиле биз бирибизди бирибиз улутубузга, жынысыбызга, динибизге карабастан адам болгон үчүн урматтап сыйлаш керек. Курани Каримде валакат каррамна бани адама, биз акыйкатта адамзатты урматтуу кылып жараттык дейт. Адам адам болгон үчүн урмат сыйга татыктуу, адам инсан болгон үчүн адам сыйлоого татыктуу. Мына ушуну билишибиз керек. Мунун бардыгы динге келүү менен, кудайга келүү менен болот. Урматтуу бир туугандар, келгиле башка бирөөнүн көңүлүн оорутканынан этият бололук. Келгиле башкага жылмайып каралык. Америкалыктар айтышыптыр, Кыргызстан эң бир өзгөчөлүк адамдардын баардыгы ачууланып жүрөт экен деп. Келгиле жок дегенде ошол мындай бир өзүбүздү өзү бактылуу кылалык. Ошол адамдар кызык да, кээде өзү бактылуу бирок өзүнүн бактылуу экендигин качан бактсыз болгондой билет да. Келгиле өзүбүздүн үстүбүздөгү бар бактылуулугубузду билип ошого бактылуу бололу. Келгиле биздин мамлекетте токчулук, биздин мамлекетте тынччылык, биздин мамлекетте сөз эркиндиги, биздин мамлекетте дин эркиндиги, биздин мамлекетте ким каалаганы сүйлөйт. Кудайга миң мертебе шүгүр. Мына ушундай мамлекетте жашап калгандыгыбыздын өзү, каалаганды эркин басып эркин жүргөнүбүздүн өзү, издегендин баары базарда бар экендигинин өзү, мына ушул өзү чоң бакыт. Келгиле урматтуу бир туугандар, мына ушул бактыбызга баалап, бактыбызды баалап, бактыбызга сүйүнөлүк, жылмайып башка бирөөлөрдүн жүрөгүнө жылмаюу менен мындай бир сүйүнч киргизгенди каалайлык. Билесизби, сизге бирөө жылмайып жакшы салам айткан болсо, канча бир мүнөттөргө, канча бир сааттарга чейин өзүңүз жагымдуу бир маанайда жүрөсүз. Ошондой эле сиз дагы башкаларга маанай тартуулаңыз, демек алар дагы сизге ошол эле учурда маанай тартуулайт. Анан эми жанагы азанчы, азанга каршы чыккан депутат, бул эми
Balan tüşkür, adaşıp aytıp aldı oşet, elder sülöp atsa, men dele sülöp koyuyundu anan, oşun da ozdan çıkıp kettiğinde, atayla aytkandaydı eleme, sanki yani atayla aytkandardı gördük, kayra-kayra ters ayaktan o atkandardı gördük, yiyin barıp nazardan kalganda görüp atalız. Alem bul kişi anday emes, tova kılgan önünü, sanki yani emi ged oşun tip canağıday, adamlar adaşıp ozdan söz çıkıp kettet, ağa kançalık taçı olan başımız gerek. Anan emi sözden kayıt tokşet de öyle vattam, tova kılgan nuktuk. Anan canağı ünü tuğra emes, kıykırıp, darılda başka kılıp, adamlar kaçıp keçide alıp, korktuğun kazançılar boyunca, bul boyunca şara görülüş gerek de oylayım. Oşol meşitke kayrılgıla, al baş kazançı koyup versin. Hep de öyle kıykırgan emes. İkinciden bizde kadır yetişpey turmatı bir. Gördünüz mü? Deputatlar da emne sülöşün bilvesin. Deputatın funksiyonaldık biletmez kanday eken, milletlenmez kanday eken, bilvegen deputatlar bolgondo ele bizde de oşol azandı jakşı kozun menen kıykırılgan azançılar dele var. Bul problema kadırlar öksügü, öksük kompleks bul bardıgıbızda urmattuu bir tuuganım bar деп мен айтар элем. Кудайым сактасын. Анан эми эмне кылабыз? Эми ошол азанчыларды алмаштырганга аракет кылабыз. Эгер болсо анан жок болсо эмне жоктон көрө жогору деген маселе ошондон келип чыгат өндөнөт. Дагы бир угарман бар. Угарман кулак сизде. Алло, салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кудай салтаңыз жакшы. Кудай деп таксирим. Өзүңүз аман эсенсизби? Allah şifa versin taksirim. Allah şifa versin. Sırkologunda darlanırsa yatar yönü Kudaydı öyle. Kudaydan dua kalatas sana. Sebeplerin daha görüş gerek yok. Sebeplerin daha görüş gerek yok. Ne? Limon ayava paydalı olur. Limon içiniz bal menen jakşı olur inşallah. Tabletkadan burada tiki cöğütlerdü bayete veriyor. Şöyle özü yüzdün tabiki darlılar jakşı. Ошон үчүн жанагыда топоз нетинен камыр салып жеңиз, сорпо ичиңиз, жылуу сорпо, андан кийин лимон чайга кошуп, бал кошуп ичиңиз, ысык сүткө каймак кошуп, сүт кошуп, май кошуп, бал кошуп ичиңиз, анан бир азыраак соода кошуп абдан жакшы болот, билесизби? 250 грамм сууну алып, сүттү алып туруп, ошону жылытып, жылыткандан кийин сүткө жанагыдай бир кашык, чоң кашык сары май кошуп, сливочный масло, андан кийин бир кашык бал кошуп аралаштырып, муздагандан ошого бир жумуртканын сарысын кошуп, бир аз тындыгандан кийин, андан кийин чай кашык жанагыдай аш соодасын кошуп туруп аралаштырып ичсеңиз сен көр мен көр иншаалла сиздин жөтөлүңүз жок болот деп айтат элем. Кулак сизде. Бир суроо бар эле, бул бир байкебиз бар тааныш, анан кийин баягы сүйлөшөбүз, тиги болобуз, анан семьясы бар анынчы. Бирок башынан мен угуп келгенде мындай болушуптур, тиги мен тиги үйлөн десе, үйдөгүлөр үйлөн десе болбойт болбойт, анан бир моментте бир кызга үйлөнөм дейт. Анан кийин баягы тегерек четинде жүргөн достор мындай үй күйөө 3-4 күйөөдөн чыгыптыр, мындай башка эле албайсыңбы десе, анан болбой, үйдөгүлөр да айтса болбойт, мен муну алсам өлөм депчи. Анан ошентип анан жүрүп анан азыр семьясы бар, бирок ата энеси менен катышпай калды да бир туугандар менчи. Эми баягы катышат баралы десе келбегиле деген сыяктуу кылып эми мындай семьям бузулат, анан аябай эле көз каранды болуп калган да аялынанчы, анан кийин кээ бир айтат жанагындай ысытма берип койгон депчи. Эми ушунчалык эле тегерегинен чыга албай калган, мисалы үчүн баягы эми сөздүн ачыгын айтканда мындайынан жат десе деле жатат, мындайынан тур десе деле турат да, марионетка болуп калган да эчтеке кылбай. Балалуу болуштубу? Ооба, балдар бар, экөө бар. Болуптур, анда жүрө берсе деген эчтеке болбойт, барып барып катташып кетишет. Ата эне бирок такыр чалбайт, ден соолуктарын сурайт. Бул бара берсин, өзү бара берсин. Келбей калган да мындайча айтканда. Жок, бара берсин. Жок, барса өзү жолотпой айтат, силер келсиңер мен ажырашып кетем, анан мындай болот, тигиндей болот. Жок, ошо ата энесине барсын да балачы. Ошо барбай атпайбы, кел, кыздарыңды алып кел, көрөлү. Апарыш керек, апарыш керек, кыздар апарыш керек, балдарды көрүп баары ачылып кетет. Аял жөнөтсүн аны, антип өрбөсүн, кыздарды апарсын, неберелерди апарсын, бала деген ширин да ордуна келип калат баардык. Апарсын, антип акылсыз болбосун, айткыла. Тиги келинчегин айтпайсызбы? Ошо келинчеги тур десе турат, отурса турат деп атпайсызбы? Ошого айткыла, жөнөт деп. Айтсак такыр ал укпай калганда биз барып сүйлөшөлү десе башка бир да айтат, бирок биз мындай чыккандан кийин уже болду да. Баягыдан эчтеке жок болот экен да. Эми эмне кылат, айтып айткан силердин билдет, анан калган эми кудайдан болду. Таксирим. Рахмат алар. Рахмат, бактылуу болгул. Эми айта турганым, антип күйөөнү кызганып неме кыла берсеңиз таптакыр жок кылып болот. Ошон үчүн урматтуу жанагы келинчек,
Мурда канчага тидиңиз ал ишиңиз сиздики, а бирок тиги неберелерди апарып көрсөтүңүз. Балким ошону менен ынтымак болуп кетет. Анан бир убакта мен ушинтип айткан палан түкүн деген тарын жүрө берсеңиз, бул аманат күн өтүп кетет бул деле. Ошон үчүн антпеңиз күйөңүздү кыйнабаңыз, айтыңыз күйөңүз сизге жанагыдай подкаблучник болуп калган турбай, ошондой болуп калса дагы анда эптеп апарып ателесинен бөлбөңүз. Эрди элинен бөлгөн жакшы эмес, жеринен бөлгөн жакшы эмес. Андай кылбаңыз. Ал өзүңүздүн пайдаңызга эле болот. Ошон сиңиз анан неберелерди көрүп сиз дагы кабыл алып ошону менен акар чакар болуп катташып кетесиңер. Антип бөлбөгөлө деп айтат элем мен. Деги эле ошол күйөөнү туугандарынан бөлгөн аялдарга туура эмес, анткени бир күн ошого өкүрөт, өкүнгөн менен кечип болуп калып, кайра ордап келүү кыйын болуп калат. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу мен жана чалдып алдым ба? Сиз кимсиз? Норусузбу? Мен жакшылык деген. Жакшылык, жакшылык кесин айтыңыз. Мен сизге бир суроом, дагы бир суроом бар эле, ошо суроом айта кетейин. Сиз жана жогоруда Фетхулла Гүлен аалым жөнүндө кыскача айта кеттиңиз, анан кийин Эрдоган жөнүндө. Мен өзүм болсо Рисалеи Нур Саид Мусин хазиреттеринин китептерин окуйм да, 4 жылдан бери. Анан менде мындай бир суроо да, Рисалеи Нурда Фетхулла Саид Нурсинин окуучусу, талабасы болгон эмес экен да Фетхулла Гүленчи, мен билгениме караганда. Бирок ошол аалымдын мен талабасы болгом деген эме менен ошонун китептерин которуп баягы эмени колдонуп жүрөт экен да мен окуган эме боюнча. Анан кийин нуржулар, чыныгы нуржулар аузу биллахи мин шейтану истиасати дейт да, шайтандан жана саясаттан Кудай сактасын дейт, саясатка аралашпайт такырчы. Анан алардын эмеси бирок Гүленди колдобойт да, себеби дегенде ал саясатка аралашып биздин эмебизди жаман көргөзүп койду дейт. Анан балким сиз Гүленди билбеген үчүн бир аз аны жактап күнөөкөр болуп калган жоксузбу ушул жерде? Балким чыныгы эмеси билбейт чыгарсыз деген да. Таксырым, эми ошол Саид Нурсинин китебин өзүндө окубаса деле, китебин окуп шакырт болсо боло берет дагы, сөзсүз түрдө өзүнө шакырт болуш шарт эмес ошон үчүн. Мен айтайын да, мындай да, кой терезисин жамылган карышкыр сыяктуу болуп калган жокпу бул жерде? Кандай, ошо Гүлендин устазым деп айтса элеби? Жок, Гүлен эмес, Гүлен Саид Нурсинин устазым деп алган да. Ошентип айтса эле күнөөкөр болуп калабы? Мен дагы айтам ошо Саид Нурсинин устазым деп. Ажыке, мындай да, Саид Нурсин айтып атпайбы, саясатка аралашпагыла. Ал Саид Нурсинин пикири, Саид Нурсинин пикири Куран эмес таксырым. Ооба, Саид Нурсинин пикири. Саясатка аралашпа дегенде бул саясатка аралашпа деген сөз, а болбосо мына Эрдоган аралашып атпайбы, Эрдоган саясатын чөрдөн жүрүп ошону колдоп атпайбы бардык нурчулар эле. Ошон үчүн саясатка аралашпа деген ыплас саясатка аралашпа деген. А бирок туура саясат болсо эмне үчүн аралашпаш керек? Эмне үчүн бул Мухаммед пайгамбар эң чоң саясатчы болгон керек болсо? Бирок туура саясат менен саясат деген эки жүздүүлүк деп эптеп бир кызматка жетиш үчүн, башка кылыш үчүн бири бирине компромат топтогон саясат эмес. Анан Фетхулла Гүлен аалым, аалымдардын бири, бирок эме Саид Нурсинге тең эле. Анан булардын адашкан жери бар, туура жери бар. Эмне үчүн бизге Фетхулла Гүлен же Саид Нурси же башка бир аалым, же Абу Ханифа, эмне үчүн бардык сөзүнүн баары туура болуп кетиш керек? Жок, бул Аллах Тааланын сөзү, пайгамбардын осуяты гана. Ал эми калган пикир алар өздөрүнүн пикирлери. Саясатка аралашпаш керек. Аузу биллахи мине сияса, ал сөздөр Фетхулла Саид Нурсиден башкалардан дагы бар. Ал ошол жанагыдай туура эмес саясатка деген сөз. Болбосо Азирет Аббакыр чоң саясат жүргүзгөн, Азирет Али чоң саясат жүргүзгөн. Эгер алар саясат жүргүзгөн эмес деп айтса, анда алардыкы туура эмес болуп чыгат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биз бир аалымды кудай кылып албашыбыз керек. Бир аалымды кудай кылып, ошонун сөзүнүн баары туура, аныкын гана угуш керек, башканыкын укпаш керек деген сөз ошол эң чоң нерселердин. Ошол эле учурда мен айтаарым Фетхуллечилерге деле, нуржуларга деле, аалымыңарды жападан жалгыз гана мындай бир ислам дини монополия кылып алган аалымга айландырбагыла. Иса пайгамбарды пайгамбарлык даражадан өтө урматтап отуруп, кудайлык даражага көтөрүп жиберген анын шакирттери болушкан. Ошон үчүн аалымдарга аалымдын ордун бергиле, аалым туура айтышы мүмкүн, адашкан болсо жаман айтпайбыз, пенде экен деп гана тим болобуз, ага дайыма дуа кылабыз, эстен чыгарбаш керек. Анан ар ким өзүнүн жамаатындагы аалымын колдоп, ошону коргоп, ага каршы чыккан болсо эле калгандар жаман дей берген менен кой терисин жамынган каршыкы деген сөз бул өтө оор сөз тууганым. Жамаатка барганыңыз жакшы, бирок даватчылар салафилерди, салафилер нурчулар, нуржулар сулайманчылар, алар болсо осмончулар, булар Фетхуллечини, булар деген палан түкүн сопулар, антип барбайбыз. Биз мусулман жамааттары футбол талаасындагы команда сыяктуубуз. Бири бул жерде, бири тигил жерде, бардыгыбыздын максатыбыз бир гана нерсе, бул Аллахтын ыраазылыгын табуу, бүтүндөй адамзатка динди жеткирүү деген сөз. Мен бир жамаатты колдогондон алысмын, бир жамаатка кошулуп кеткен дагы жерим жок, бирок дайыма сөз сүйлөйм. Эгерде кимдир бирөө мазлум болуп зулумду көрүп атса, ошонун тарабында туруп берем. Саид Нурсинин китептеринин киришине себеп болгон менмин, китептерин жазып берген менмин ушулар деп дайыма сүйлөп берген
Мен Фетхулла Гүлен ондогон мен ошондой эле башка жамааттарга да туура эмес багыт айтылып атса, аныңар туура эмес деп айтып берген. Мына мен урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн жанагы ата өзүнүн эне өзүнүн ата-эне балдарынын ичинен ооруп атканы көздөн жакшы көрүнгөндө, мусулман жамааттар ичинен кайсы бир жамаатка зулумдук келип атса, балким кээде колуман келишинче ачык айтам, балким купуй айтам же башка бир сөз аркылуу ошолорду бир колдогонго мен ошолорго бир жардам берген аракет кылып келем. Аны эми кээ бир адамдар булар түшүнбөйт, көрбөйт экен. Ага мен кыжалачылыгым жок, бирок Кудай астына жүзүм актап айтат элем мен. Дагы бир угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Үнүңүздү катуураак чыгарыңыз. Укпайт да, менин кулагым ооруп калдыбы же үнүңүз чыкпайт дагы? Азыр эле. Мен мындай суроо бар эле угуп атабы? Эми айтыңыз мынакей. Мен бир суроо бар эле, мисалы жолдошу иштебесе, анан түндөсү чыгып кетсе, жол дос балдар менен каякта жүрөт билбейт, эки күндөп жок болот, анан каякта жүрөтүн десе айтпаса, мен сага чөп бербейм депчи, анан кийин ошону мисалы атасына айтса болобу, жолдошунун атасына айтса болобу, же үй бүлөлүк сырды сыртка чыгарган болобу, мындай бир аз тарбиялап коесузбу, мен мага айтпайт да, бирок чөп бербейт, өзү иште десе иштебейт, же аялын иштетпейт, үйдө балдар бар, алардын ким каршыны айтыш керек айтса болот, айтыш керек. Атак айтпаганда ким айтыш керек? Айтып деп отчет берип туруш керек атасына. Эми ал акмак болуп атпайбы? Бала чакасы болуп туруп, бала чака бакпаса, көчөдө дедилденип жүрсө, анан бир күн бок баскана, көк баскана бок басат болуп өлүп калса ким жооп берет? Айтыш керек ошону. Керек болсо аңдыш керек аны. Айтыш керек. Дагы бир угарман бар. Угарман, кулак сизде. Угарман, кулак сизде. Саламатчылык, ким бул? Алейкум ассалам, кулак сизде. Мен сизде суроом бар эле. Мен жолдошум менен ажырашып кеткем, ал учурда үй бүлөлүкмүн. Анан ал мага сурак берген эмес, мен кандай башымды бошотсом болот, ошону сурайын дедим эле сизден. Каяктан чалып атасыз сиз? Владивостоктонбу? Эки жылдай болду да ажырашканыма. Жок, кайсыл жерден чалып жатасыз дейм. Чалыс болуп кеткенби? 4 сааттык эле жол. Кантип ажырашкансыз сиз? Көрдүңүзбү? Өтө болуп калды. Мындай бир жакшы эмес. Балким кийинки жумаларда жакшыраак чыгасыз. Үнүңүз да жакшы кулган жок. Анткени мен сизден тактап сурашым керек. Ошол ажырашканда кандай сөздөр болгондугун, ошого жараша маселени тактап берер элем, урматтуу бир тууганым. Биз дагы бир угарманды кабыл алганга мен ойлойм мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бизде дагы 2 мүнөт бар бүтүшүнүн убакыттын. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум, рахматуллах. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Аллах разы болсун сизден. Эч качан чарчабаңыз. Рахмат, таксырым, кем болбоңуз, бактылуу болуңуз. Сизди ошо убагында сезгем да, сиз көк жерде жашачыңыз да, мындай элге таанма бол эле экен болчуңуз андачы. Бирок ошондо сизди сезгем да, ошо Аллахым ушу кишини өйдө көтөрүп, даражасын көтөрүп, ушул киши кыргыз элине пайдасын берсе экен, ушул адамдын, инсандын эме сизди ойлоп дуа кылганда эме болсо экен деп. Элге эме сөз жетет, өтө чукул сөздөр депчи. Аллах ыраазы болсун. Рахмат, таксырым. Мен келинчегим Аллахтан суранып бересизби, хидаят берсин. Азыр келиңиз жалпы дуа кылабыз. Андан жалпы дуа кылгандан кийин биз оператордон суранабыз. Бизге энекем деген ырда бир жолу коюп берет, Омардын аткаруусунда. Иншалла, амин, бисмиллахи рахмани рахим. Кудай таалам бардык хидаятка келе эле келинчектерге, жеңелерибизге, эжелерибизге, кыздарга хидаят берсин. Хидаятка келе эле жигиттерге, балдарга, агаларга, инилерге, байкелерге кудай таалам хидаят берсин. Кудай таалам жүрөгүбүздө ыйман деп согуп, башка бир мусулманга көз мындай бир көрө албастык сезим, ичкүйдүүлүк сезимди кудайым алыс кылган болсун. Кудайым жакшыларга шерик жамандардан алыс кылсын. Бойдок кыздарыбыз, карадалы кыздар турмушка чыксын. Бойдокторубуз үйлөнсүн. жесирлерибиз үй бүлөлүү болсун, ажырашкандар жарассын, таанышкандар табышсын, адалдан келген рызкы берсин кудай таалам, арамда жүргөндөрдөн кудай таалам адалга оодарган болсун. Ким кандай ауру максат тилек кылса кудайым ошол тилектердин баарын кабыл кылсын. Кудай таалам мына падышабыз Абдышүкүр ажы менен бирге азыр Самаркандта жүрөт, ошол жерге барып Мирзиёев мырза менен бирге эки элдин келечегине, мамлекеттик эл аралык дипломатияга, динге, эки мусулман элинин ынтымагына себеп боло турган жакшы мыйзамдарга кабыл алып, ошолорго кол коюп келгенде мурдагыдай бир эки бир тууган эл болуп жашаганды кудай таалам насип кылган, ынтымак кылган болсун. Чек ара маселелер жакшы чечилген кудайым насип кылган болсун. Кудайым шерменде кылбасын. Раббана атина
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحبه وترضى اللهم وفقنا لما تحبه وترضى اللهم وفقنا لما تحبه وترضى صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.